Туганнар, бизде кезектеги автоуна Ford Transit 2008 жылкы 2.2 турбо дизель механикада. Машина состояниясы боюнча туганнар көрүп турасыздар. Өтө жакшы экен. Анан алды жагынан рассалым болуп жасалган. Байкотасыздарбы? Бул фараларын өзү линза коюлуп тур. Мында кызыккандар коёт. Ветровик. Ондой наклейкалар. Лыжанда спойлер коюп тур. Анан наличка 700 миңге коюлду. Выкупка 900 миңге. Эгер 300 миң берсеңиздер, калган 600 миңини коюп бере турган болот атат. Анан таксиге жарактуу 17-18 жылкы машинелер болсо, варианттарын караймын деп атат. Мына кимде ким грузовой Ford Transit издеп жүргөн болсо, карап көрсөңүздөр болот. Ушул эле номерге чала бериңиздер туугандар. Мынакей. Сразу эле көрсөтүп өтөйүн. Брызгавиктер ордунда. Ички салон боюнча бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Занавеска бар экен. Таптаза го. Ева коврик. Чехол. Вообще приятный экен. Ички салон. Жүк салган жагы. Өтө сонун. Вообще сонун. Азыр дагы водитель тараптан дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Бул жерде мониторлор дагы вообще сонун. Башкача мониторлор турат. Жумшак экен. Ева коврик чехолдору ордунда. Бул жактан Android дисплей коюлуп тур. Клип көрсөңүздөр болот. Пробег 287517. Панель жактары таптаза. Подушка турат өзүнүн кыргызстанский. Учурда баллондору зимний шпонный. Мынашындай туугандар, карап көрөсүздөр. Кимдин көңүлгө туура келген болсо, видеонун темасында номери, номери турат, чалып байланышып көрөсүздөр. Сиздер ыраазы болуңуздар, кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.